Ай, акчанын баары ушул жакта турбайбы, ахахаха. Мына, эже, чаап ийсем да бир нерсе болосуңар да, мына РОВД. Ал дейм, сүйлөбөй жүр. Эй, чаап кой ийсем дейм. Кандай чаап ийсем, чаап Сен аласың. Эмне уруп атасың эми? Сен эмне уруп атасың? Кой дейм, мисалы, туруп туруңузчу. Жок. Азыр. Мындай түрк менен мындай эле сүйлөсөң болот. Э, кой. Жок, милиция болсоң, өзүңө милиция. Э, кой сен. Кой сен. Форманы сыйла. Келсең да мага, сен мен каяктан экенин билесиңби? Каяктансың? Кара Кулжадан болом. Жээнбеков каяктан экенин билесиңби? Кечип коюңузчу, байке, бара бериңиз. Э, Азыр келсең эже менен өзүң, сүйлөшөйүн. макулбу? Эже, келиңиз, сиз менен сүйлөшөйүн. Эже, бул кете берсинчи, эже. Эми силер далай менен мушташам деп кой, чыккыла кааласаңар төртөөңөр. Мен Жек Чан киносун далай көргөм. Мен Жек Чан 10 киши менен, беш киши менен мушташкан мен үчүн сабак болгон, сабак болгон, сабак. Эржан, Эржан, эй, мыякта экен, карачы. Ай, мен турайын, акчанын баары мыякта турбайбы. Эже, бул сиз эмеспи? Эже. Абсурд вообще. Жок, эй, үнүңүз окшошуп кетет. Үнүңүз окшошуп кетип атат. Биз Первомайскийден азыр рейд болуп аткан, документтерди текшерип атканбыз да. Канат Шабданбеков, сиздин документтериңизди текшерип коелу, келиңиз бул жака, салкын. Документ? Ооба, документтериңизди текшерип коелу. Рейд болуп аткан просто кечинде. Менин паспортум жок болсо? Кечинде агра паспортуңуз жок болсо, штраф. Эй, бери келчи, бери келчи. Странно. Хорошо, что я взяла с собой. Паспорт барбы? Не взяла. Паспорт? Э. Эмне паспорт? Кадимки паспорт, адамдын паспорту болот го, унутуп калдыңбы? Сен кимден паспорт сурап атканыңды билип атасыңбы? Жок, сен кимсиң? Мен билбейсиң ким экенимди. Жок, эмнеге Жок. Кыргызстандын граждандарынан? Жок. Жок, сен эмне сурап атасың чынында? Жок, байке, койбой эле Милиция сүйлөсөңүз. болсоң, өзүңө милициясың, макул. Эже, келиңиз, эй, эже. Эме кылышың Жок, керек? могу чын эле да турабы, эмнеге Жок, бизден эмнеге паспорт? бизден паспорт сурайсыңар? Эмнеге паспорт сурайсың Биз сен, эмне, э? Кыргызстандын гражданыбыз го, же мен мындай Эми мен бир шпион көрүнүп Жок, атамбы? эмне? Жок, кечинде ограбление болуптур, Мына, кечинде шпион ограбление көрүнүп болуптур. Атамын, мен шпион көрүнүп атамбы? Ограбление болуптур, эже, ошондон Мен сурап атам. ограбление Эже, эмне ограбление кыла алам эмне? Абсурд. Эже. Эже. Абсурд Эже, может, сиз просто. тың болушуңуз мүмкүн, айылда өскөн болупчу. Абсурд просто. Байке, сиз мени кечирип коюңуз, сиз кете Жок, мындай, берсеңиз. мындай. Эми Жок, байке, жок, жок. Байке, эми эмне болуп атат сен, байке? Жок, сен эмне, бул апаң чоң эле, апаң Ошо келип да, алып. ошо да. Апа, балким сиз 60тан ырдадыңыз, балким. Эмнени? Ограбление кылды деп атпайбы? Жок, байке, билип берип коюңузчу, чын эле. Отурбайсыңбы? А эмнеге Эмне? ограбление? Мындай неме барбы, мындай доказательство? Доказательство бар. Видео, мына видео. Доказательство бар. Мисалы, кечинде ограблениядан камерадан көрүнбөй калыптыр, бирок үнү угулуп калыптыр, үнү түшүп калыптыр ошол баланын, мына. Угузчу. Жок, Угузчу. Жок. Жок, отурчу, отурчу. Странно вообще. Которуп Жинди. сүйлөштүң. Бул жинди. Ошо да, ошо да. Угуз. Эржан, Эржан, эй, мыякта экен, карачы. Ай, мен турайын, акчанын баары мыякта турбайбы. Эже, бул сиз эмеспи? Бул эже. Абсурд вообще. Жок, Эмне үнүңүз окшошуп кетет. Үнүңүз окшошуп кетип атат, эже. Бул тамаша болчу, эже, тиякты карап коюңуз. Канат Шабданбеков, кечинде ограбление болуптур, азыр рейд кылып жүргөнбүз. Документ барбы? Документ? Келип алыңыз бул жака. Документ барбы, документ, паспорт барбы? Паспорт үйдө. Эмнеге үйгө таштайсыз паспортту? Жаныңызга алып жүрүшүңүз керек да. Ооба, бул жакта просто окууга тапшырган болчумун да. Бери жакачы. Эй, бери кел. Первомайский РОВД, Канат Шабданбеков, паспорт барбы? Мен эмне кылдым силерге? Жок, паспортуңарды берип койгула да, эчтеке кылган жоксуңар. Мен өзүм жаңы эле айылдан келгем, байке. Анан менин паспортум эле, менин метрикам эле бар, байке. Короче, 1000 сомдон штраф экөөңөргө. Анан кечинде ограбление болуптур, азыр лицосу көрүнбөй Байке, калыптыр. мен кете берейинчи, пожалуйста. Мен аз эле акчам бар болчу менин, байке, кете берейинчи. Мындан башка акчаң жокпу? Таза өлүмүш болуп Байке, атасың, э. Соткам эле бар, байке. Мен апам чалат да айылданчы. Хотя бы 500 сом бер эми, ушуну эмнеге жетет эми? Байке, менин соткам эле бар деп коюңузчу, могу бет да сынып калган, мен өзүм. Жок, негизи 1000 сомдон штраф да. Эми макул, мен эме кылайын, хотя бы 500 сом бер. 200 сом бар дос сенде. Сен деле эптеп бир нерсе кылып, молдон качып кетпесек, могу милиция өткөндө да кармалып, менден Берсең 5000 сом кошелегиңди. алып койгон деп кой. Эмне пустой? Акчам жок да, байке, менде да түгөнгөн, жол кире калган 10 сом. Сен Эмне деле кылып? студентсиңби, дос? Ооба. Э. Мен азыр могудан коркуп атып, тамагым неме болуп кетти, кургап кетти, дос, суудан ичейинчи кичине. Эме кылчы, короче, ограбление болуптур кечинде. Өзүм жүрөгүм ооруйт да. Кечинде могул үн калып калыптыр эмедечи. Байке, мен кете берейинчи, 200 Эмнени? сом бербедим, байке. Эй, көп сүйлөбөй отуруп турчу, могу звукту угузуп коеюн. Могу звук кечинде эмеде калып калыптыр, кайталанып, үнү көрүнбөй, звук эле калып калыптыр магазинде. Азыр. Эй, Эржан, Эржан, эй, мыякта экен, карачы. Ай, мен турайын, акчанын баары мыякта турбайбы. Ошол сенби? Силердики, ооба. Үн. Могу силердики окшойт, э? Үн силердики. Кайталап, жок, кайталап көргүлөчү. Эмнени? Мону туура кылачы гана, көрөйүн. Макул, байке, кантип эле дедиңиз? Мен билбейм андайларды. Мен андай үнү укпай элекмин. Биринчи жолу силердикинде экен бирок. Могу силер бир жолу бир туурасыңар. Сөз менен чалайын, байке, азыр. Кимге чаласыз? Макул, азыр. Бул тамаша болчу, тиякты карап кой. Кимге чалайын деп аттың эле? Атың ким? Абубакир. Ийгилик. Красавчик, давай. Крышасы күчтүү экен, э? Жол керек, акча жол керек. Первомайский РОВД, Канат Шабданбеков. Проверка болуп аткан, документиңиз барбы? Стамбек уулу Бакыт. Эй, келчи бер. Первомайский РОВД, Канат Шабданбеков. Документ барбы? Эмне документ? Паспорт барбы, паспорт? Эмне паспорт? Паспорт кадимкини мындайраак чалып алалычы. Паспорт деген эмне экенин түшүнбөйсүң, бул жака келип алыңыз. Бул Сен кимден паспорт сурап өкүл атканын билип атаңдыкы? атасыңбы сен? Кайсы өкүл ата? Мен 95 болуп турбайбы, мен өзүмдүн эле возраст. Сен канчанчы жылкысың? 95. Өкүл атаң 95 эмеспи? Жок. Эй, доске, сен 95те көрүнбөйт экенсиң бирок. Жок, тез, силер көп сүйлөбөй, документиңерди бергилечи. Эй, экөөбүз азыр чабып ийсем да бир нерсе болосуңар да, мына РОВД. Алдын сүйлөбөй жүр, Эй, чаап кой ийсем, дейм. кандай чаап ийсем? Чаап Сен аласың. эмне уруп атасың эми? Сен эмне уруп атасың? Кой дейм, мисалы. Түшүндүм, давно эле келатканда эле камераны байкагам. Анан актер болуп коеюн дедиң. Документим жанымда жок. Э, чоң жигит, келчи. Эже, келиңизчи сиз дагы. Паспортуңду берчи. Паспорт? Ооба. Эмне кыласың? Паспорт эмне кылаарын билесиң да. Эже, сиз да алып чыгыңыз Мен паспортуңузду. документим жанымда жок. Иә. Биз жаныбызда Эмнеге жок. жаныма алып жүрбөйбүз деп? Жок, биз Эмнеге? обычный Кыргызстан гражданиниң паспорт сурайбы эжеке? Ооба да. Кечинде ограбление болуптур, Сурайт ошого да, сурап атам. Сурайт да. Жок. Менде жанымда жок. Мен кызыма шашып А бирок баратам мен десем жок, болбойт. мен жанымда жок болчу. Сизде ЗАГС барбы? Баламы шашып ЗАГСым бар, бирок үйдө дейм анда. Мен ким даярданып жүрүп? Берип эле койгулачы, от души керсейбей, э? Эмне керсейип атасыңар? Ой, мен Силерди, эже, угуп туруңузчу Жок, азыр. мындай Мен деле түрк менен мындай эле сүйлөсөң болот. Э, кой. Кой дечи. Жок, милиция болсоң, өзүңө милиция. Э, кой сен. Кой сен. Форманы сыйла. Келсең деп мага. Сен мен каяктан экенин билесиңби? Каяктансың? Кара Кулжадан болом. Жээнбеков каяктан экенин билесиңби? Кечирип коюңузчу, байке. Бара бериңиз. Э, келсең Эже менен деп жүрмүн, сүйлөшөйүн. Эже, келиңиз, сиз менен Жок, сүйлөшөйүн. Эже, бул кете берсинчи, эже. Эже, мен ойлоп атасыз коркок милиция деп, а? Коркпойм, ата, эже, баарынан. Просто анын атасы эт сатат да. Бул тамаша болчу, эже, тиякты карап койсун. Эмнеге документ алып жүрбөйсүңөр жаныңарга? Жок да бизде документ. Биз 16 жаштан азыр 14бүз. Эмнеңер бар анан силердин вообще бул жашоодо? Девушкаңар барбы хотя бы? Жок. Э, келсеңиз, уруксатпы сизде? Капитан Канат Шабданбеков, Первомайский РОВД. Документ барбы? Жок, байке, мен. Документин көргөзчү. Документ жок эле, байке, жанымда. Эмнеге жок документ? Эмнеге жок силерде? Байке, 14, 16 жашка чыккан балабыз да, ошондо. Мен 16 жашка чыга элекмин. 13 жашка чыкканда эле берет азыр документти. 13 жашка? Ооба. Берген эмес. Байке, мен 12 жаштамын, кете берейинчи. Күбөлүктү айтпай элесизби, күбөлүк? Эй, күбөлүк бышыл, документ бышыл барбы бирдеке? Күбөлүк бар үйдө. Атың ким, мисалы, атың ким? Бекзат. Мына Бекзат деген жазуу барбы, чыныгы Бекзат экен? Үйдө Чын бар. Байке, Бекзат. мону алып коюңузчу, байке, мен кете берейинчи, байке. Уруксатпай эле, байке. Таза ушул элеби? Байке, могулар деле берет азыр, бир азданчы. Силерде барбы сом? 500 сомдон болуп атабыз, братан. Могулчу, могу милиция. Могу байкечи ушул өткөндө эле менен 5000 сом алып алган деп койгула. Азыр да ошентип неме кылат да азыр. Койсоң, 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 братчика. Кечинде могу эмне кыпчылды, билесиңби? Билбейм, байке. Аялым менен урушуп кетип, холодильникке кыпчылды. Эмнелерин давайын көргөм, давай, дуй. Барбы документ? Байке, документ жок. Хотя бы бөлүшкүлө мында, тыйын пыйындан чыгарып. Чай пай ичип коелу хотя бы. Силер эми мындай тыйын пыйын чыгаргыла да. Атыңыз ким болот, байке? Эмне, ушул эле акча ушылдыңдагансың. Телефон бар. Иә. Телефон. Байке. Элестет эми, буга эмне келет? Атыңыз ким? Канат болот аты. Канат. Фамилиячы? Шабданбеков. Эмне кыласың? Арыз жазасыңбы? Паам мен да. А, кесиптеш турбайбы? Сен өзүбүздүкүлөрдөн турбайсың. Бар, сен бара бер, могу досторуң калсын менин жанымда. Жок. Мен деле мамам кадрда иштейт ошол. Кайсы кадрда иштейт? УГДда. Мен апам, атам каякта иштейт, билесиңерби? Менин атам вообще эт сатып иштейт. Акчасын берип коесуз, байке. Коем, ушу биртке акчаны чай пай ичип коем, машинка алып. Берип коесуз. Эмнең кирсек, раз на раз чыгасыңарбы? Өзү чыгабыз деп айткан жокмун да. Жок, анан эмне мондай толпа болуп туруп алып, акчаны берип кой деп? Эми 1000 сом берсеңер, анан сайылып эле үйгө барып эле жатып алмак экенсиңер. Эми силердин далай менен мушташам деп кой. Жыкыла каласыңар төртөөңөр. Мен Жекчан киносун далай көргөм мен. Жекчан 10 киши менен, беш киши менен мушташкан мен үчүн сабак болгон. Сабак болгон, сабак. Короче, жашоо ушундай, жашоо бумеранг. Барбы акча дагы? Баскыланды РОВДго барып сүйлөшөлү. Байке. Документиңер кана, документиңер? Мен документ көтөрүп жүрмөкпүзбү биз? Азыр любой киши нерсе. Короче, биз неге, мен акчаңы алып турчу, мен ойлоп атасыңар, а? Неге ограбление кылып жүрөт деп ойлоп атасыңар? Мына кечинде голосу түшүп калыптыр уурдаган кишинин. Камера иштебей калыптыр, бирок звуктан голос түшүп калыптыр. Жакыныраак келгилечи. Мен турайын, акчанын баары биякта турбайбы. Жок, эми силер чоң кишилер, жакыныраак келсеңер. Эй, Эржан, Эржан, эй, мыякта экен, карачы. Ай, мен турайын, акчанын баары мыякта турбайбы. Эй, келей. Силерди кармабайын, могул эле жордун туурап берип койгулачы. Ай, энеңди урайын, ахаха, акча мыякта турбайбы дегенде. Сен туурачы. Ай, энеңди урайын, акча биякта турбайбы. Кана? Ай, энеңди урайын, акча биякта турбайбы. Сен турачы. Ай, энеңди урайын, акча биякта турбайбы. Сеники че то окшош экен сот, сен турачы. Я киргизский плохо знаю, байке. Ай, деньги здесь много на русском. Ахаха. Деньги здесь много, ахаха. Кыздардай эркек. Ай, акча көп биякта. Короче, азыр буну РОВДго алып барып текшертебиз. Кимиңердин үнүңөр чыгып калса, ошонуңарды чакырабыз, э? Мейли эле. Тамашалуу видео карачылмай койгула. Красавчиктер, давай. Видео го? Ооба. Пранк, пранк, это пранк. Бир жак карап жылмайып койгула эми. Тире камера тартып атат. Серьезно. Ооба. Ай, энеңди. Ай, акчанын баары биякта турбайбы. Карачы, мына сүйүнгөнүңүздөн бери сиз болуп атасыз. Азыр мындай кылалы, таптык окшойт. Азыр мындай кылалы, чалайынчы мен. Кесиптештерге. Мен чалып азыр чакырайын аларды. Че-то сизге окшошуп атат да. Мен сиз айтканыңызды эле айтып койдум да. Жигиттер, мен таптым окшойт. Могу каравандын алдына келсеңер. Өзүнүн жактар барабы? Каравандын алдына келсеңер, анан могу баланын участкага алып баралы да, бир сыйра голосторун текшертели. Байке, сен бул жактасың. Ооба, сен тапты окшойт. Монун голосун угуп көрчү. Монун голосу че-то окшошуп атат. Окшошуп атабы? Угузчу, мен немем, формамды тиякта калтырып коеюн анда. Азатынча кечинде баняда түшкөн монча калып кетти. Ооба. Эй, Эржан, Эржан, эй, мыякта экен, карачы. Ай, Бул жана уруулардыкы да? Э, бул уруулардыкы, эми бул баланыкы. А, өзү. Ооба. Машина барбы? Машина бар бул жакта. Жүрүңүз анда. РОВДго баралы. Ушу өзүңүз кайталап кой дегениңизди эле кайталап койдум мен. Кайталаганда мына сиздин Жок, үнүңүз үнүңөр жок, окшош сен болот. жок. Тембр окшош болот. Тембр окшош болот да. Жок, бул байке айтты. Сен кайталап койбойсуң. Силердики бас эмес экен, тенор турбайбы, үнүңөрдүн эмеси тембр туурабы? Кайталап кой дегенден эле кайталап койдум. Жок, жүргүлө. Жок, жантары окшойт голосу. Жорго Кросс дейби? А, ошол жакта иштейсиң. Жок, мен Жорго Кросстун администратору болом. А, Эме кылалычы. Уксаң да бир жолу. Жок, ботсоң мен угайын. Өзү. Жүр, байке. Жок, если Жок, РОВДдан эле сүйлөшөлү. Жок. РОВДдан сүйлөшпөй элечи, мындай кылалы эми. Бул баланы кыйнабайчы. Может, чыкпай калабы, 5 күн, 15 күн алып жүрүп чыкпай калабы голосчу. От души эле мындай билесиң го, мындай эле. Кроссовкалар болсо бер, экөөбүзгө. Көз жумдук кылып коебуз. Жок, РОВД десе РОВДга деле барам. А, 15 күн артыкпы же бир кроссовка берип койгон артыкпы? Буяка 15 күн кылат эле. 15 күн голосуңузду, ар бир тембриңизде сиздики эме турбайбы, файс турбайбы голосуңуз. Тенор турбайбы. Жок, өзүңүз айтып дедиңиз, айтып койдум го, байке. Жок, ошо окшошуп атпайбы, окшошуп атпайбы? Жок, аны любой адамга айтып десеңиз, окшой берет да. Жок, мындай кылалы, жүрүңүз машинага. Колуңузду артка алып коюңуз. Иә, Эмне алып барасың? Эми курманыңар тамактан чыкпайлыбы? Тамак алып берем дедиби сага биринчи? Алып бересиң, братан, а? Тамаша болчу да, тиякты камерага карап жылмайып коюп. Красавчик. Э, тамаша эмес болчу. Чын. Тур, сүйлөгөндөр голос эле коелу, э? Текшертип коелу, эже. Келиңиз, голосторду текшертип коелу. Ассаламу алейкум. О, байке, келсеңиз, уруксатпы сизди? Первомайский РОВД, капитан Канаш Абдембеков. Кечинде эме болуптур да, короче. Аламидинден эме болуптур. Байке, байке, эжеке, кыла туруңузчу. Кана, кайсыл акчаны? Азыр эжеке айтып коеюн. Эмне болбойт? 1000 сом түшкөн жок, эже, ким алды? Байке, берип койгулачы. Кайсысын берейин? Мондан сура, сен алып аткансың жана, ылдый болуп аткансың. Эмнени? Могу 1000 сом түшүрүп алыптыр, короче. Ой, жок, эбеке, азыр эле өтпөдүм бияктан. Э, берип койгула, байкем, э, алсаңар. 1000 сом менде эмес, братан, эмне долборуп атасың? Аны сен алдың да анда, э. Байке, мен азыр эле бияктан өттүм. Могу байке. Айтып атпайбы, тиги кана жаңы кетип калбады. Мени көрсөтмөк. Силер деле көрдүңөр да, э? Мерген. Силер деле алып турсаң Байке, мен анан. алган жок, мына эжем менен өтүп бараткам, анан байке болду дегенден токтотот мени, ушундай. Могу футболканы канчага алдың? Караколдо болгон мен деген. Канчага алдың эле? Я его покупала на день рождения. А шортаны, шортаны? Ты его шорты, он его давно носит? Давно эле алгам. Эмне болду, байке? Жок, азыр мен 1000 сом Силер эмнеден айтып түшүп атасыңар, мен калган. 1000 сом алып алдым дейсиңер. Жок, байке. Э, Актарсыңар жок, десеңер, мен актарып. сиз токтотподумбу? Сиз жана ылдый болгондо токтоттум да мен. Ылдый болгон жокмун, байке. Сиз ошондо оппа деп алып атыптырсыз да 1000 сомдучу. Байке, Камера алып бар. атасыңар. Я же Камера кандай укпайлыкпы? Камераны зачем? Ал камера алып айтып коюшу мүмкүн да. Камераны Жүр эле көрөлүчү. Жок, камераны жасап коюшу мүмкүн. Байке. Жок, сен точно жоготтуң эле же жөн эле долборуп атасың? Боло, байке, мен деле мына үй бүлө багып жүрөм деп койгула. Эгиз балдарым бар. Азыр ошолорго жок дегенде, могу нан смесин алып кетип алайын деп баратам. Байке, чындан айтып атам да силергечи, 1000 сомду алган жокмун, чын айтам. Анан ким алды анан эми? Билбейт Могу экенмин, байке. формачан, байке, эми албаса керек эми, могу формасы менен. Ооба да. Фуражка, могунусун, погонун сыйласа керек. Байке, Э, мына мен өзүмдүн 1000 сомум бар. Байке, мен чын айтып атам да силергечи, мен алган жокмун акчаңарды, мага акчаңар кереги жок. Бирок берип койсоңуз жакшы болмок. Кантип кетет эми могул жерде 1000 сом Чын айтып жоголуп атса? Нан урсун дейли. Нан урсун. Нан урсун, туз урсун. Нан урсун, туз урсун. Э, анчалык Байке, каргантпа. чын Короче, ишенип койгула, мен силерге эме кылып акчаңар койчу. мага кереги жок. Братан, эмне кыласың, мен сени кое берем от души. Мага 1000 сом, мага 1000 сом берип кой, кете бер. Байке, вы чё? Жок, сен зачем азыр могу деген арыз Байке, жазсаң мен эчтекени билесиңби? алган жокмун, эчтекени. Мен арыз жазайын анда, э, арыз жазам анда. Арыз жазсаң, билесиңби, 1000 сом 1000 долларга айланат, 10 000 доллар, 100 000 доллар. Байке, он не брал же, я. Чё, вообще, что ли? Анда РОВД Байке, вы чё, вообще, что ли? Мен бул жер тамаша жок, тамаша болчу, тигил жакта карап жылмайып койгон. Бул пранк. Аха деген. Ооба, ай, акчанын баары ушул жакта турбайбы, ах, аха деп коюңуз, болду, биз. Ай, акчам бар ушул жакта турбайбы, ахаха. Мына көздөрүңөн көрүнүп атат жалтырап, э, сен да чуркпай. Ай, акчам бар ушул жакта турбайбы, ахаха. Аха дейсиң го. Окшото албайм. Женский голос болуп калды да сеники, кайра кеттик. Ай, акчам бар ушул жакта турбайбы, ахаха. Анан кетип атканда, короче, колу эме кыпчылып калыптыр дверге чычылып калганда, а деп кыйкырыптыр, ошону бир туурап коюңуз. Точно, бул тамаша. Тамаша болуп, биякты карап жылмайып койгула. Айтам мен, камерасы турат деп койдум. Жок, эмнеге мени эметип атасыз? Мен азыр бияка передача бермекмин. Жок, подозрение болуп атасыз да че то сиздикичи. Менби? Ооба, ошону эле айтып коюңуз, болду, и все, кутуласыз. РОВД барам, мен менен жүрө берет, биз сиз Жок, а ошенткен эмнеге сайын. Именно мени эметип атасыңар? Жок, ар бирин текшерип атабыз, ар бирин. Жок, эмне дешим керек экен? Биякта ай, акчанын баары ушул жакта турбайбы, ахаха деп коюңуз, болду, все. Ай, акчанын баары ушул жакта турбайбы, ахахаха. Мына, эже, Ой. азыр голосуңузду угалы, э, кайра. Акчанын баары ушул жакта турбайбы, ахахаха. Мына, эже, могу сиздикине окшошуп атат. Сиздики джазико окшойт да, тембр эмес. Эмнеси жазасыз? Тембр, голос, тембр. Билбейм. Же таратообу? Мен билбейм эмне деген сөз экенин. Ладно, Отуруңуз. давайте. Кайра бир сүйлөп коюңузчу. Ай, акчанын баары ушул жакта турбайбы. Ай, акчанын баары ушул жакта турбайбы. Ахахаха. Же бул тамаша болчу, тиякта карап кылбай коебуз. Эмне тамаша? Пранк.